Bir kılı murda salıngan eski mektepke kanattaş jarkıragan zaman bap imarat turguzuldu. Bul günü anın saltanattı açılış ötüp elettiklerden kuvanıcı çoğun. Açılışka katışkan Jogorku Kengештин төрагасы Нурланбек Шакиев Арал элин куттуктап өлкө боюнча ушундай жигердүү саамалыктар көп болуп жатканын белгиледи. Мугалимдердин эмгек акысын көтөрүп атабыз, пенсионерлердин эмгек акыларын көтөрүп атабыз. Өзүңүздөр билесиздер, мурда 10%, 20%га көтөрсөк, азыр эселеп көтөрүп атабыз. Бирок ошол эле учурда эмгек акы көтөрүлгөндөн кийин билим берүүнүн сапатын да биз көзөмөлдөшүбүз керек. Жаңы мектеп 2 кабаттуу, ичинде бардык шарт түзүлгөн, класстары эмгектер менен толукталып, окуу куралдары жетиштүү. Биздин эски мектебибиз негизи 250 орунга ылайыкташкан, бирок ал жерде 677 окуучу окуп, кээ бир учурларда даярдоо тайпасы менен кошкондо 3 сменге 3 мөөнөт менен окуп калып атканбыз. Ал эми бул жерде азыр 450 деп атат, 2 смен менен толук кенен батабыз. Жаңы мектебибиздин босогосун аттап, мына жаркыраган класска кирген атабыз. Кудайым ушул кубанычыбызды кут кылсын. Мына өзүңүздөр көрүп атасыздар. Кенен 3 терезеси бар, жаркыраган чоң класста. Доскаларыбыз да тим эле жаркырап турат, жаскын эле келет. Бул жаңылык эң ириде окуучуларды өзгөчө кубантты. Ушул мектепке көп жылдан бери күттүк. Ушул мектепке киргенге аябай сүйүнүп атак. Буйруса, бул мектепти эми салынышын көргөндөн кийин жаман окуп болбойт го. Буйруса жакшы окуп, дагы окуучулардын өнүгүүсү жакшы болот деген ойдобуз. Арал айылындагы эски мектепте кыргыздын төбөсү көрүнгөн уул кыздар тарбияланган. Андыктан жаңы имаратта заманбап шартта дагы мыкты инсандардын чыгышына себепкер болот деген ишенимде айылдыктар. Ушул мектептин партасында мына кыргыз элинин баатыры, кыргыз эл акыны Сүйүнбай Эралиев атабыз отурган бул мектепте мисалы үчүн мынакей азыркы кыргыз эл мугалими мына Бектур Исаков агабыз ушул мектептен бүтүргөн. Андан тышкары мынакей техника илимдеринин доктору, профессор, академик Жаныбек Шаршаналиев да ушул мектептен бүтүргөн. Ушул жаркырап ачылган жаңы мектептен биздин келечекте ушул кыргызстандын өнүгүшүнө кыргыз элибизге ак кызматын жасай турган мыкты уул кыздар чыга берет деп терең ишенем. Белгилей кетсек, Нанаев орто мектебинин жаңы имаратынын курулушу 2015 жылы башталган. Ортодо каражаттын тартыштыгынан көп жылдар бою токтоп туруп, былтыр гана кайрадан иш жанданды. Мамлекеттик казынадан курулган мектеп 460 окуучуга ылайыкталган. Салиха Садиева, Айлхан Арстанбеков, Алатоо 24, Талас облусу.